Урматтуу мекендештер, эл жер үчүн баатырларча курман болгон Дастан Анарбековдун кадырлуу ата-энеси жана жакындары. Бүгүн биз ата-бабаларыбыздын сөөгү жаткан Атабейт улуттук тарыхый мемориалдык комплексинде кайгыга батып турабыз. Кыргызстандын аймактык бүтүндүгү, кыргыз элинин бейпилдиги үчүн өмүрүн аябай курман болгон эр жүрөк жоокерибиз Достук чегара тозотунун башчысынын орун басары лейтенант Анарбеков Дастан Алмазбековичти акыркы сапарга узатуудабыз. Кан жанын ыйык ата мекенибизге арнап курман болгон баатыр жоокерибиздин ата-энесине жана жакындарына терең кайгыруу менен көңүл айтам. Дастандын жаткан жери жайлуу, топурагы торко болсун. Кымбаттуу агайын туугандар, ушул жылдын сентябрында Баткен жергесине болгон куралдуу кол салууда жашоонун даамын эми тата баштаган кырчындай жигиттерибиздин окко учушу мүлдө кыргыз элинин кабыргасын кайыштырып кайгыга салды. Кыргыз эли ар дайым кошуна менен достукту бийик тутуп, куда сөөк күтүп, ынак мамиледе болуп келген эл катары кайсы коңшусу болбосун жаралган көйгөйлөрдү ир олтуруп, түз кеңешип, сүйлөшүү жолу менен гана чечип келген. Тилекке каршы өткөндө коңшу өлкө Кыргызстандын жерине басып кирди. Бирок дастандай болгон мекен үчүн аска болуп туруп берген тоо жүрөк кыргыз жигиттеринин татыктуу каршылыгы алардын мизин кайтарды. Биздин кандан бектен кайра тартпаган көк жал жоокерлерибиздин өз жерин коргоп жатып курман болушу кошуна өлкөнүн баскынчылык иш аракетин айттырбай эле айкындап турат. Куралдуу кагылыштан кийин кан какшаган энелер, бактылуу күндөрү кыял болуп, сай сөөгү сыздаган жубайлар, атам баатыр болчу деп көзүн балбылдатып жал ооруган наристелер калды. Бирок душманга багынып берсе, аталыктан кечет элем деп ичинен кан өтүп, каңыргы түтөп турса дагы сыртынан билдирбеген сабыры күч, кайраты тоодой аталарды көрүп, Баткен үчүн жалпы кыргыз эли тикесинен тик туруп берди. Кыйын күндө беш манжадай бир муштумга бириккен кыргыз элибизден айланып кетсе болот, ал үчүн жумурай журтка терең ыраазычылыгымды билдиремин. Ошол баатыр уулдарды жарык дүйнөгө алып келген энелерге, баласын ата мекендин укум жери үчүн туруп бер деп тарбиялаган каарман аталарга башым дийип таазим кыламын. Сиздер мекен үчүн жанын берүүгө даяр баатыр уулдарды тарбиялап өстүргөнсүздөр. Баатыр уулубуз Дастандын ата-энеси жана жакындары, бүгүн сиздер чек ара кызматынын өздүк курамы эмес жумурай журт, жалпы кыргызстандыктар оор жоготууга учурап жүрөгүн мекен деп соккон, мекенге кызмат өтөп, мекен үчүн жан берген баатыр уулу менен коштошуп жатасыздар. Дастан сыяктуу кыргыз жери үчүн жан берген эр азаматтардын эрдиги эч качан унутулбайт. Алардын жаркын элеси бүтүндөй кыргыз журтчулугунун жүрөгүндө бекем сакталат, түгөлүк аты калат. Дастандагы баатыр атабыз Чолпонбай Түлөбердиевтей болуп, өз жерине душмандын бутун бастырбайм деп өлүмгө тике карап, Манас атабыздын чыны урпагы экендигин тастыктай алды. Дастандын үй бүлөсүнө, жакындарына жана тууган туушкандарына терең кайгыруу менен көңүл айтам, кайрат кылыңыздар. Мекен үчүн жан берүү эрдиктин жеткенчеги. Дастан аскердик гана антына бекем туруп, мекен үчүн, улуу кыргыз элинин бейпилдиги үчүн, өлкөнүн аймактык бүтүндүгү, чек арабыздын кол тийгестиги үчүн душман менен кармашып жатып шейит болду. Баатырыбыздын жаткан жери жайлуу, топурагы торко болсун.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى وسلم على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا Bey işinden versin Allah Allah. Böylük hiç nerse yok. Barımızdın bara turgan cerimiz yok. Dumanda oynayacağız ganekken. Kulumuz matı tüvölüp kalat. Hoş ol. Yine hoş gerek. Benim de olamdan tümüm olar dastan buluş. Siz hoş ol iyiyle. Biz de çok sıra vatkanda men de iyiladım. Doktor olmayı. Şuraya çok derinde. Dastanda yok, çekeradan ölsem ne de ömür boyu atı kaladı. Bu yerge memorialdık takta oturup atın vereviz, batır degen atı vereviz. Ar bir bir tuğandarı yeli gelip Kur'an okup durat. Ar bir gelip okuvan, caranımızdın Kur'an uçlarına tiyip durat, soğuğu tiyip durat. Ben de şöyle, oğlum da şöyle diledim. Buna çolpombay tülüverdi ittin hatımına bir kılımdan beri üç böy geledi. Bundan ar kırgız kança cıl yaşasa, kança kılım yaşasa. Oşunca kılım üç böy. Buna dastandın atı da ömür boyu kaladı. Hiç kimdin atı kalmaydı mı ucayda oturganlardın. Unutuladı. Bir cumadan giyin, bir cın dahin unutuladı. Ha, oğlumuzun atı tüvölük kaladı. Şunun için gayret kılınız. Şimdi dastanısın, yatsan yeri gelip olsun, toprağa tarpam olsun. Gel yatım, gel çayak, ölmeyeyim, beşlemesin. Yok, taytkanı var. Çıkıştınların razı. Gelecek olsam ama olsun, da soğuş bulmasın. Geliniz, moğol. Destelin. Hayrat buyurun. Hayrat buyurun. Yine var. Kur'an'dan başka hiç ne yok. Fayda yok. İlahımdan fayda yok.